Мамбеков Рыскелди Чиновичке сөз берилет. Даярдансын Жураев Садармжан Маруфович. Рахмат талантурдумач. Улукбек Асамединович, сиз жогоруда айттыңыз да, мен жоопкерчиликти алып атам депчи. Жоопкерчиликти жогору киши алсын, сиз жоопкерчиликти алыңыз да. Сиздин өкмөтүңүздүн курагына менде маселе жок, курамына маселе бар. Айтыңызчы, энергетика министрин сизге ким сунуштады? Энергетика министри бүгүнкүндө урматтуу президентибиздин энергетика боюнча кеңешчиси. Мен өзүм да жакшы билем, биз муну кеңешип чечтик. Бул киши Темир Сариев премьер болуп турганда кеңешчи болгон. Анан энергетика министрин жоюп жиберип холдинг тап келген. Холдингдин эртеңки маселеси кандай болот? Холдинг боюнча биз азыр кечээ да айтып өттүм коалицияда комитетте. Азыр бир эки мыйзамды өзгөртүшүбүз керек экен акционердик коомдор боюнча. Сиздер колдоп берсеңиздер 9 энерго компания боюнча кардиналдуу өзгөртүүлөр болот. Совет директоровтору 27 совет директоровтун ордуна 3 совет директоров болот. Бул жерде кечээ да айттым, азыр алдын ала оптимизацияны эсептегенде эле 2 миллиард сом ал жерде акча каражат чыгып атат бир жылда. Эми 137 миллиард өлкөнү карыз кылган энергетикада, бул Восток электрода иштеген, Север электрода иштеген, энергетикада заң болгон, министр болгон эч натыйжа бербей холдинг тап келип 5 жыл эксперимент кылды. Холдингке бир жылда канча акча кетет для содержания? Холдингке мен азыр цифраны унутуп атам, бирок чындыгында холдинг боюнча дагы бир топ жумушту жасайбыз, анткени 9 компаниянын үстүндө турат холдинг. 9 компаниядагы акционердик коом холдингдеги акционердик коом. Туура. Ошон үчүн биз бул боюнча дагы азыр тактап туруп, сиздер менен кеңешип, структураны түзөбүз. Сиз билбесеңиз, мен айтып коеюн. Мурда 73 киши иштечи энергетика министрден, бир жылда 23 миллион сом кетчи. Азыр 40 киши иштейт, 50 миллион сом кетет. Эмне керек бар да? Канча киловатт электр энергиясы өндүрүп чыкты холдинг? Жок, Рыскел Чиновикович, бул холдинг энергетика өндүрбөйт. Тескерисинче, бул ошо компаниялардын эсебинен жашайт, муну экөөбүз жакшы билебиз. Эмнеге жашаш керек бул? Элдин эсебинен жашаш керек. Жок, бул жерде азыр 27 совет директоровту кыскартсак, ошонун ордуна 3 совет директоров, Ревкомиссия, госзакупка маселесин биз бир жерге алып келебиз буюрса. Улукбек Асамединович, сиз албай атасыз да. Эми бул чынын айтканда коррупциялык мыйзамсыз түзүлгөн орган да. 5 жылда эчтеке кылган жок да, акча жегенден башка. Это же аппендицит да. Бюджетке. Рыскелди Чиновикович, мындай кылбай элекпи? Азыр энергетика министрлиги түзүлсүн, андан аркысын сиз менен кеңешип жасайлык. Өнөр жайды кошуп койдуңуздар да, өнөр жайда канча киши эмгектенет? 700 8 Энергетика комплексте азыр 16350 адам иштейт. Жок, өнөр жайды айтып атам мен сизге. Министерство энергетики промышленности отпайсыз ба? Мен жооп берейин, конечно. Мындай кылайлы. Азыр бүгүнкү күндө ГКПН иштеп атпайбы, как член правительства. Бирок ГКПНде ачыгын айтканда бул бир гана недропользование боюнча иштеп атат да. Жетекчиси, ичи бар, эми экөөбүз билебиз да. Геологиянын зданиясында отурат. Ошон үчүн биз энергетиканын өзүн да өнөр жай катары, андан сырткары мына канча көп өнөр жайлар бар, ушуну сиз айткандай мен маселени түшүндүм. Энергетика боюнча өзүнчө бир структура, өзүнчө бир замминистр иш алып барат да. Койчу көп болсо коярым элет деп мына Гартек бар, Фуги бар, холдинг бар, госкомитет бар. Төртөө тең отурат. А биз карыз момундай. Тыштан келген карыздын 70% ушу энергетикке туурабы? 2 миллиард доллар карыз кылды. Анан ушу Ширшовтун схемасы иштеп атасыз, Ширшовтун схемасы, Ширшовтун адамы, Ширшовтун кадамы, Ширшовтун заманы келип свет өчүп атса, анан ушул энергетиканы эң баткакка келип тыгып койгон кишини кайтып калтканга кандай кажет бар эле? Башка кадр жокпу энергетиканы билген? Рыскелди Чиновикович, ушул Гартек, ГКПН, холдинг, ГК баарын чогултуп бир министрлик түзүп атат да. Бул жерде азыр канча статсекретарь бар, канча орун басары бар, ушулардын баарын биз ойлонуп жасап атабыз. Азыр биз энергетика боюнча мен ачык айтып коеюн, кардиналдуу маселелерди чечпесек жакынкы жылдарда чоң бир көйгөйлөр жарылат бизди. Азыр импорт маселеси боюнча мына эртең бүрсү күнү Казакстанда встреча болот экен өкмөт башчыларынын. Бул импортту чечип биз жана сөзүмдү айтпадымбы, биз кичи кестер башкаларды азыртан ойлонбосок, ооруну жашырсаң өлүм ашкере дейт, анда биз муну эл менен ачып чечебиз буюрса. Туура, Улукбек, азыр бул тапта реформа керек. Азыр биз 5 сомдон алып атабыз казактардан, элге 2 сомдон сатабыз. Бул чындык да. Суу сакташта суу жок. Эртең чоң кризис. Рыскелчи, бул калп. Казакстандан биз 5 сомдон алган жерибиз жок. Канчадан алып атабыз? Казакстандан 2 сомдон, 2 сом 14 тыйындан алынат.
İyi, oşol barında biz hazır yakın günlerde söyleşip biz negizgisi Токтогулдагы суу сактагычта сууну үнөмдөшүбүз керек. Равшан Сабир ошол жерде айтты го 5 сомдон алат ос деп. Аны мен тактайын ким айтты 5 сомдон деп алаткан. Тактайлы макул. Эми ортомчулар ошонтип алса керек тоо анда. Рахмат. 10 секунд. Улукбек Асамидович, транспорт министрлигине жолчу жокпу бизде? Жол тарба министрлигине жол кишиси барган дурусго деп. Мурункуда жолчу эмес болчу. Азыркыда жолчу эмес. Рескелди Шыныбекович, Украинанын президенти Слуга народа деген фильмди биринчи катышты го, э? Ошо жерде жол министрин чакырып эмне кылды? 1 миллиард акча берди. Ал замына чакырып жарымын берди. Ал Дыдыхан чакырып 250 миң берди. Акыры жанагы аял киши жолду оңдогонго акча жетпей калды го. Бирок бизде жол салбай эле кол салып атпайбы? Именно ошон үчүн ушул айымга бербейликпи мүмкүнчүлүк? Көрөлүкпү 2-3 айда? Анан конечно, кимди койсок деле айрга жакпашы мүмкүн, бирок именно менеджер иштесе жыйынтыгын көрөлүк да. Рахмат. Кийинки сөз